Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жүргүзүүчүлөр. Сатууга, туугандар, мына ушул көк кашка орловский өспүрүм чыгат. Жазга кунан чыкма экен. Соору жактарын карагыла, арка жактар. Бир аркаңкы буту ак экен. Өспүрүм кашказын көрсөтөйүн. Кашказы монда узун кашка экен. Узун кашка экен жаныбар. Буттары, ден соолук, ичип жеши баардыгы жакшы өспүрүмдүн. Соору жактары толук көрүнүш. Жазга 2 жаш болот да буюрса. Бою канча бар, Иса? Бою 1,56 чыгат го. 1,56, э? Орловский экен да жаныбар, э? Жаныбар. Тайдын маалыматы ушундай, туугандар. Орловский порода. Буту, колу, ден соолугу, ичип жеши жакшы өспүрүм. Минги боло элек, э? Жок, алинге. Минги боло элек экен, үйрөтүр элек экен өспүрүм. Чу, чу, чу. Атан көрүнүшүн көргүлө. Кыргызстан, коңшу өлкөлөргө доставка бар экен, туугандар. Азыр баасын да сурап беребиз, баасын жакшы жеңил баада коем деген. Эми, Иса, баасын айт эми. Баасын жакын эле коюп атам. 135 000. 135 000. Кеми барбы? Кеми барбы? 135 000 кеми бар экен мына ушул кунан чыкман. Орловский.